Ош областында курулушу 10 жылдардан бери токтоп турган 211 социалдык объектилер бар. Алар балабакча, маданият үйлөрү, мектеп жана медициналык мекемелер. Алардын бири Араван районундагы Маңгыт айылындагы 50 орунду болуп салына турган оорукананын имараты. Бул бейтапкананын жалпы сметалык баасы 112 миллион сомду түзөт. Бул имараттын курулушу каражаттын жетишсиздигинен 5 жылдан бери бүтпөй келет. Курулушка акча 5 жыл аралыгында этап-этабы менен бөлүнүп келген. Учурда сыртын шуак иштери жана айлана тегереген цементтөө, ошондой эле имаратты техникалык жабдуулар менен камсыздоо иштери калган. Оорукананын курулушу бүтпөй жатканына байланыштуу жергиликтүү тургундар Араван райондук бейтапканага же Ош шаарына барып дарыланышат. Маңгыт айыл өкмөтү райондун борборунан 20 чакырым, Ош шаарынан 60 чакырым алыстыкта жайгашкан. Калкынын саны 11 миңден ашат. Мен экинчи группа ийнип алтында Араванга барып келишке кыйын болуп атат. Ушу жол кыра 40 сом, барышы 40 сом, келиши 40 сом. Ошону бизге кыйын болуп атат. Өзүм мен больницага тез тез көрүнүп турмакмын да. Ушу мен үчүн кыйын болот. Энди мага окшогон айыптарым көп да. Имаратты куруп жаткан компаниянын өкүлдөрү курулуш качан аяктары белгисиз дешет. Анткени азыркы учурда каражат бир гана сыртын шыбаганга бөлүнүптүр. Ал эми бейтапкананы заманбап техника менен жабдууга 20 миллион сом зарыл. Ушул эле Маңгыт айылында жергиликтүү тургундар үчүн зарыл боло турган балабакчанын курулушу 15 жылдан бери бүтпөй келет. Алгач имараттын дубалдары тургузулуп, 10 жылдай курулуш токтоп турган. Андан кийин 2011 жылы бир аз жанданып чатыры жабылган. Ошондон бери дагы токтоп турат. Ал арада айылда балдар бакчасына барууга 200-дөн ашык бөбөк кезек күтүүдө. Азыркы биздин отурган жерибиз состояниясы өтө начар, аварийный абалда турат. Ушул жерде болсом убактынча отуруп турабыз азырынча. Эми мына садыгибиз бүтүп калса, кеңири дагы болот, дагы бир эки тайпа кошуп алсам элге жеңилдиктер болот эле. Кезекте тургандар көп, өтө көп. Азыр 4 жаштагылар 40 чакты бала бар. Анан 2,5-3 жашка жеткен балдар өтө эле көп. Учурда балдар бакчасы айылдагы Исанов атындагы орто мектептин эски имаратында жайгашкан. Бул жай авариялык абалда деп табылып, өзгөчө кырдаалдар адистери жыл сайын имаратты пайдаланууга болбойт деген эскертүүсүн берип келет. Бирок бакчаны көчүрүүгө бош имарат жок болгондуктан балдар кооптуу жайда тарбияланууга аргасыз. Ал эми Ош областык администрациянын берген маалыматына ылайык, быйыл 42 социалдык объекттин курулушу бүтүп пайдаланууга берилиши керек. 2010 жылдан баштап бизде бүтүп бүгүнкү күндө ишке кирген 164 объект бар да. Анын ичинен эң көп ушу мектеп 87 объект ушу мектеп болуп эсептелинет. Ал эми быйылкы жылга биз караштырганбыз, планда азыр 60-тан ашыгыраак объектибиз бар. Ошол объекттин биринчи этабында бизде 7 объектке акча бөлүнгөн 71 миллион. Кече жакында мына 2017 жылдын 30 майында 35 объектке дагы кошумча акча бөлүндү, 172 миллион акча. Ошондо бизде бардыгы бирип бүгүнкү күндө азыр 42 объект ишти баштаган турат. Бирок бул объекттердин тизмесинде Маңгыт айылындагы балабакча жок. Мөнөкбаевдин айтымында бул объект быйылкы жылдын планына киргизилбей калган. Өкмөттүн маалыматына караганда өлкөдөгү узакка созулган курулуштарды бүткөрүү үчүн 10 миллиард сомго жакын каражат талап кылынат. Бул маселе жакында эле Республика Атажурт фракциясынын аймактарда өткөн көчмө жыйынында да көтөрүлгөн. Депутаттар салынып бүтө элек объекттерди ишке бермейинче жаңысын куруп баштабаш керектигин айтышкан. Гүлжан Алтмышбаева, Бекжан Токтосунов, НТС Ош.